Баткин шаарында стол үстүндөгү теннис боюнча мелдеш өттү. Спорттук иш-чараны облус башчысы Абдикерим Алимбаев ачып берип, катышуучуларга ийгилик каалады. Спорт көрмөндөрү чыгымды азыр алып алуучулар качып кетти. Мына азыр күндөрү спорт байбай чоң болуп жатабыз. Бул Баткин облусунда эмес, Кыргыз мамлекети деңгээлинде болушта. Биздин Кыргыз Республикасынын президенти Сапар Жапаров спорттук мелдешке катышуучулардын жашы чектелген эмес, жалпысынан 20га жакын теннис сүйүүчүлөр катышып, биринчилик үчүн күч сынашты. Бул иш-чара Баткен облусунун түзүлгөндүгүнүн 22 жылдыгына карата уюштурулган. İşçere Batken Şardık Jaştar İşleri Dene Tarbiya Jana Sport Bölümü tarafından uyuşturulup, Batken Şardık Meriyası koldoğu algan. Şu jeŋüçülörgö şu Batken Şardın Meriyası tarafından akçalay belektir, oşumda öyle, şu birinci, ikinci, üçüncü derecedagı diplomlar meselen at. Munday işçeralar tez-tez ötkörülüp, şu Batken Şardındagı jaştar arasında жалпы эле калыпты сергек жашоого үгүттөө максатын өткөрүп келет. Бул мелдешке Баткен шаарынын мэриясы тарабынан 7000 сом акчалай акча бөлүнгөн. Ал эми мелдешке ушу 20дан ашуун спортчулар катышууда. Калыс тартоонун баалоосу менен мелдештин жеңүүчүлөрү аныкталды. Биринчи орунду Пазыл Султанмуратов, экинчи орунду Смайл Рыскулов, ал эми үчүнчү орунду болсо Уланбек Токтоназаров камсыздады. Алар уюштуруучулар тарабынан сыйлыктарга ээ болушту. Арзыбалымбетова Эрнис Азамат уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.